Ошол ооруң эмең деле эгонун эсебинен келип чыкты да, өзүң айткандай. Туура, агай. Мен эме болчумун да, мен мындай страшный мактанчак элем да. Анткени могу адам, өнүкпөй калган адам жакшы сөздүн кулу болуп калат. Өнүкпөй калган адам сөздүн кулу болуп калат. Ким жакшы сөзгө кул болсо, ошол өнүкпөй калат. Кимдин көңүлү назик болсо, ким таарынчак болсо, ошол өнүкпөй калат. Өткөн кеткенди эстеп айттым го, агай, мен өтө мактанчак элем. Кээде эстеп, азыр эстеп, ой деп күлүп коебуз да, эмнеге андай болдум экен деп. А бирок сенин эң чоң ийгилигиң ошол сен өзүңдү кабыл алып атканың.